Matubek Oralbay. Mesela sen tartibing менен билимиң жок болсо сен чоң аренага чыгып кетишиң кыйын болот да. Dünya жүзүндөгү мушкерлердин баардыгы UFC'де мушташсам деген сыры эмнеде болду экен? Алардын максаты уруштуруп акча кылыш эмес. Мага UFC'ден чакыруу келди, бирок гонорар аз болгон үчүн мен отказ бердим деген. UFC'ден биринчи гонорар алып келгенде өзүмө үй алдым, оштон биринчи очу. Бойду токтотобуз деп аракет кылып, анан колду көрсөттү го мындай. Кандай каталыктарды кетирди деп ойлойсуң? You can see that submission, but Жеңиштерде жеңиштен караганда жеңилүү сага көбүрөөк пайда алып келет. Дана Уайт сен жөнүндө не деп айтат? Дана Уайт бир жумадан айткан, Муктубек сен неге келдиң деп. Кыйын күндөр болду, бирок ал нерселерди баягы өзүм эле билем да. Ребецкий менен реванш күтөбүзбү? Сабырдын түгү сары алтын дейт. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин көрөрмандар. Бүгүн бизде дагы конок бар. Азыркы мезгилде Кыргызстандын желегини дүйнө жүзүндө желберетип, UFC'ге чейин жеткен баатырыбыз, мушкерибиз Оралбай уулу Мыктыбек инибиз келип отурат. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кош келипсиң, Мыктыбек. Рахмат биздин чакырганыбызга жооп деп келгениңе. Сизден дагы Алла ыраазы болсун. Мыктыбек Оралбай өзү Оштун кулуну экен. Кара Суу районуна караштуу Кызыл Суу айылынан болот экен. Анан калган өзү жөнүндө кыскача өзүнөн уксак. Ассаламу алейкум мекендештер. Мен Оралбай уулу Мыктыбек. Мен Ош областына караштуу Кызыл Суу айыл өкмөтүндө 1998-жылы жарык дүйнөгө келгем. Үй бүлөдө 5 бир тууганбыз. Айыл жеринде окуп, айыл жеринде чоңойгонбуз. Эми сен Кыргызстандагы биринчи дүйнө жүзүндөгү кыргыз мушкери UFC'ге жеткен. Калпакты кийип чыккан кыргыздардан сен биринчи болдуң. Аллах таала бизге насип кылып да. Ошол насип кылган экен. Азаматсың, биз аны менен сыймыктанабыз. Ал ошо профессионалдык сенин карьераң, мушкердик жөнүндө сүйлөшкөнгө чейин айылдагы жашоо, турмуш, жаштык, мектеп мезгилден эгер мындай маанилүү жерлер болсо айтып кетсең сонун болот. Негизи мен ошо төрөлүп, айылда төрөлүп, 11-класска чейин айылда окугам, Кызыл Суу айыл өкмөтүндө окуп. Негизи айылда жүргөндө эле өзү спортко кызыгат болчумун. Кыргызда жакшы сөз бар, аганы көрүп ине сөт дейт. Менден чоң 2 уулу агам бар. Ошо агаларым дагы Москвада мигрант болуп иштеп, алар дагы спортсмен болуп, турнирлерге чыгып жүрүшкөн. Ошо Россия жергесинде. Ошо агалар менен телефонумда сүйлөшкөндө айтат болчу. Айылга келип калганда постоянно өздөрүнүн билген нерсесин үйрөтүп, ар дайым ошо тренировка кыл деп өздөрү туура багыт берет болчу да. Ошол себептен дагы ошо спортко келип калдым. Анан негизи айылда кызык күндөр. Негизи ата-энем ошо кичинекейибизден эле ата-энебиз жакшы тарбия берип, анан ата-энем дагы мээнеткеч эле, ар дайым мээнет кылган адамды жакшы көрөт эле да. Жалкоо адамды жаман көрчү. Анан ошо ата-энемдин тарбиясын алып, ошо ата-энем мени ошо мээнеткеч кылып өстүрдү да. Өзүм дагы баягы жалкоолукту жаман көрөт болчумун. Айылда жүргөндө дагы эми айылдагылар бар эле билет. Бир ишти баштасам качан ошонун аягына чыккандан анан уже көңүлүм толот эле да, кулпум толот эле. Если ошо иш жарымда калып калса, же бүтпөй калса, мен аябай мындай мага жакпайт болчу ал нерсечи. Өжөр экенсиң да, эмгекчил. Негизи мээнет кылганды жакшы көрчүмүн айылдачы. Негизи өз билесиз го, мээнеткеч адам эч жерде ачка калбайт. Океандын ар жагына алып барып койсо деле, айыл жерине алып барып койсо деле, мээнеткеч адам өзүнүн ордун таап, өзүнүн оокатын таап кетет. Жана бир тууган агаларың жөнүндө айтып калдың, сен 3 бир тууган экенсиң да? Биз үй бүлөдө 5 бир тууганбыз. 3 уул, 2 кыз. Уулдардан 3-өбүз. Эң кичинекей мен уулдардан. Бир тууган сен үчүн ким? Бир тууган эң жакын адамың да, бир бооруң. Эң жакын адамың да, ондон жакын адам жок. Себеби биринчи ата-энең, андан кийин ошо бир тууган сага күйгөн, сен кандай бир даражага жетсең деле бир тууганың ата-энең үчүн сен баягы эле айылда жүргөн эле кичинекей Мыктыбексиң да.
Сырт эле мисалы айыл жерине барсам мен эч качан мындай мен жумушту кылбайм дебейм да. Азыркы учурда барсам деле ата энем эмне жумушту айтсам бүт ошону аткарып ата энемдин кызматын кылабыз ар дайым. Ошо үйдүн кичүүсү экенсиңер. Кичүү болгон кандай экен? Негизи кичүү болгон жакшы. Ата энем айтат ар дайым. Бизде Кыргызда ошо ата эне баягы кичүү уулунун колунда болот деп. Ата энем ошо ар дайым мен менен бирге азыр эми ошко барсам деле менин жанымда ар дайым. Бул сенин профессионалдык мушкерлик немеге эми кесип болуп калды сага туурабы? Ошо кесибиңе каршы эмес булар? Негизи бир туугандарым каршы эмес. Алар спорту түшүнөт. Ата энең. Ата энем негизи мен Америкага кеткенче каршы болуп жүрдү, айрыкча апам. Себеби эне баары бир кыйналат экен да. Мен бойго түшкөндө да айтпайт болсум, Америкага кеткенче эч айтпайт болчу. Бойду уткандан кийин гана болот болчу да. Анан ошо Америкага кеткичең өзүң ошо кесибиң менен эле жумуш кылбайсыңбы деп аябай айтат болчу. Өзүм Ош мамлекеттик юридикалык институтун бүткөм. Ошо окууну бүткөндөн кийин иштебейсиңби балам? Эми иштеп сени анан үйлөсөк бизди баксаң деп ошондой айтат болчу эми ата эне деле. Анан кийин мен айтат болчумун ата энеме. Буюрса менин бир алда койгон максатым бар. Сиздер көрөсүздөр иншаллах мен ошол максатка жеткенде анан түшүнөсүздөр. Эми азыр айтсам деле ата эне баары бир кесибиң менен иште деп ошол жака басым кыла берет болчу да. А сенин максаттарың башка? Менин максатым башка болчу. Менин максатым ошо. Эң жүрөктү өйгөн нерсе ошо мына СНГдан, биздин кошуна өлкөлөрдөн, баардык мамлекеттерден UFC'ге мушкер чыгып, өздөрүнүн баш кийимин кийип чыгып, анан карап көрсөм именно биздин кыргыздардан калпакты кийип чыккан эч ким жок эле да. Мен эң жүрөктү өйүп, мени кыйнаган ошол нерсе болчу да. Ошо кайсы кыргыз болсо дагы ушу калпакты кийип чыкса экен деп мен аябай ниет кылат болчумун. Мен деп эле баягы жүткүнбөйт болчумун да. Кайсы кыргыз болсо да калпакты кийип чыкса ошо мен сүйүнөм деп өзүмдө ошондой ичимде ошондой жакшы нерсе бар эле да. Ошону айландырып келип Алла таала бизге насип экен да, бизге берип койду. Ошондо ошол кичинекейлигиңден эле UFC жөнүндө эме кабарың бар экен да, билчү экенсиң. Именно UFC жөнүндө маалымат жок эле. UFC мурун Pride ошондо Федор Эмельяненко, Мирко Крокоп ушул мушкерлерди айылда жүргөндө көрчүбүз. Андан кийин 2016-жылы Ош шаарына келдим. 11-классты бүтүп, шаарга келип, Ош мамлекеттик юридикалык институтуна окууга тапшырдым. Анан окуу менен кошо эле ошо спортко кызыгуум бар эле. ММА'ды 1-сентябрь күнү окууга барсам, 2-сентябрь күнү залда баштап экөөнү параллельно алып кеткенге аракет кылгам. Мисалы көпчүлүк ошо ММА'деги мушкерлер базасы болот да. Мисалы үчүн биринчи бокста жүрөт, анан кийин ММА'га барат. Же болбосо күрөштө жүрөт, анан ММА'га барат. Сен түз эле ошондой ММА'га барып калгансың, э? Мен биринчи ошо спортту жаңы баштаганда күрөштө дагы бир 3-4 ай кылгам. Андан кийин бокска 1 ай бардым, бирок акыркы 3-чү жолу мен ММА залына барып ошол жерде машыкканда мага жаккан. ММА залы бул ММА менин спортум экен деп мен өзүм ошол жерде тандагам да. Себеби дегенде ММА мына универсалдуу спорт да. Кааласаң күрөшүп кетесиң, кааласаң стойкада, кааласаң партерде. Чем bundan да жесткий спорттор бар да, эми ачык айтканда эл билет, спортсмендер билет. Bundan да жесткий спорттор бар. А бирок ММА если мына акылын иштетип, урушкан балага жеңил. Себеби дегенде каршылашың стойкада урса сен күрөшүп коесуң. Каршылашың күрөшсө тактика менен абында айтканда биздин тил менен жалпак тил менен айтканда акыл менен иштесең бул ММА спорту жеңил эле деп ойлойм да. Эми рингдин ичинде, рингдин сыртында даярдык, дисциплина ал нерселерди карманыш кыйын. А бирок рингдин ичине киргенде акыл менен иштесе жеңилирээк болот. Ошо акыл менен деп калбадың го, ошол юридикалык университетте окуганда, билим алганда бир топ пайда берсе керек акылдын өсүшүнө, ойлонгонго, пикир кылганга, интеллекттин өсүшүнө. Туура айтасың. Мен негизи бул спорттон дагы мен үчүн жогору турган биринчи тартип, андан кийин билим. Если сен тартибиң менен билимиң жок болсо, сен чоң аренага чыгып кетишиң кыйын болот да. Себеби чоң аренага чыкканда да өзүнчө да бир түйшүк болот да. Ал жерде өзүңдү туура алып жүрүшүң керек.
туура сүйлөшүң керек. Рингдин ичинде акыл менен сиз айткандай бул билим, тартип ошол жерде сага жардам берет да. Ошол жерде пайдасы тиет. Ошон үчүн мен айтат элем жаштарга спорт деп эле баягы спорт менен чоң аренага чыгып мен таанылып кетем дегенден мурун биринчи очередь тартип менен билимге басым жасаш керек. Тартиптүү бала, акылдуу, билимдүү бала чоң аренага чыгып кете алат да. Ошо спортту үчүнчү орунга коем да спорттучу. Ага чейин мектепте билим алып, ата-эненин тарбиясын алып, жогорку билим окуу менен өтөт. Шаарга келгенде жогорку университетке тапшырып, ошо менен кошо анан спортту алып кетсе болот да. Азыркылар мектеп окуучуларынын эле 5-класс баласын эле уже көбүрөөк тартипке эмес, билимге эмес, спортко бергендер бар да. Мен ошолорго айтам. Сиз эсли балаңыздын чоң аренага чыгышын кааласаңыз, азыр биринчи очередь жакшы тарбиялаңыз балаңызды. Көбүрөөк окутуңуз, китеп окутуңуз, көбүрөөк туура жака багыт бериш керек деп ойлойм. Өтө сон. Эми ошо жана айылдан келдиң да сен Ошко. Айылдык балдар менен шаардык балдардын ошол спортто айырмасы эмне экен? Негизи айылдык балдар дегенде мен эми айылда өскөн үчүн айылдын жумушун же айылда чоңойгон баланын мындай Физикасы. биографиясын дейм, эмес өмүр баянын мисалы туура түшүнөм да. Себеби дегенде айылда чоңойгон бала биз эртең менен туруп мектепке келебиз, мектептен 12-де чыгып барып эле уже кара жумуш башталат да. Физика. Баягы коштон чыгып малага дейт го. Биз окуудан чыгып барып үйдө уктабайбыз. Ошо кара жумуш үйдөгү баардык ишти кылып, айылдын жумушун билесиз, аябай оор. Ошо жумуштар дагы пайдасы көп экен да. Себеби дегенде баланы физически толтурат экен. Аябай пайдасы чоң экен. Ошо мен шаарга келгенде эле өзүм мындай физически даяр болуп келгемде мен агайым дагы, залдагы улуу агалар айтат эле. Сен физически жактан даярсың, сен болгон опыт алып, көп турнирлерге чыксаң уже сен батыраак өзүңдүн ордуңду табасың деп айтат. Сени көргөн кээ бир адамдар ойлошу мүмкүн да, бул хулиган болсо керек, көчөдө мушташ жүргөн балдар болсо керек. Кандай болду эле жаштыкта ага чейин, спортко чейин? Жаштыкта негизи мектепте окуп жүргөндө деле мен эч бир көчөдө бирөөнү сабап, бирөөнү эч бир урбадым. Ушул убакытка келип эч бирөөнү баягы көчөдө зыян тийгизип, мындан нары деле менде андай нерсе жок негизи. Биз рингдин ичинде өзүбүздүкүн көрсөтөбүз, рингдин сыртында кадимки карапайым адамбыз, жөнөкөй. Биз Алланын кулубуз да, биз кайсы бир даражага жетсек деле биз кичпейил болуп, жөнөкөй болуп жүрсөк, даражаны Алла көтөрөт го. Если биз звезда болуп ушул жерден эле мен десең ондо болду. Андан нары Алла бербейт да. Звезда деп калдың, мындай жылдыздык оруу деген болот го. Мисалы үчүн Мыктыбектин мурда эч ким таанычу эмес эле. Азыр эми кайсы жерде болсо сүрөккө алайлы, эми байланышып турайлы деп аяка чакырып дегендей. UFC'ге чыкканча спортту түшүнгөндөр эле тааныйт элем. UFC'ге чыккандан кийин баардык элде таанып калды. Бирок Аллага шүгүр, Алла таалам ушул нерсени насип кылыптыр. Мен ойлойм бул нерсе Алладан берилген немат депчи. Бул нерсени деле туура кабыл алыш керек. Себеби мен бул спортко келгенде менден чоң улуу агаларым көрүп, ошол малда ушулар менен баягы фанаттар сүрөткө түшүп атса, иншаллах Аллахым насип кылса биз да ушундай даражага жетели деп ниет кылат элек да. Анан Алла таала бул нерсени бергенден кийин туура кабыл алыш керек да. Если туура кабыл албай баягы убакыт болуп турса деле сүрөткө түшпөй, текке берип болсоң уже ал нерсе туура болбой калат, Аллага жакпай калат деп ойлойм. Мен ойлойм баягы убакыт болуп турса баардыгы менен сүрөткө түшүп көңүл алганга даярбыз. Кээ бир учурларда шашып каласың. Ал учурларды ошо туура түшүнүш керек да, биздин күйөрмандар, баягы бизди колдоочулар. Туура эмес ойлоп калбаш керек да. Өзүңүз билесиз, бул убакыт деген убакыт чаппасаң убакыт сени чабат дейт го. Кээ бир учурларда аябай шашып аткан учурда туура кабыл алыш керек. Ошону түшүнүп айтып коеюн деп, ошо көптөн бери ойлоп жүрдүм эле, ошо фанаттарга ушул нерсени туура түшүндүрүп коеюн деп. Эми ушул сен жөнөкөйлүгүң, сабырдуулугуң, каниеттүүлүгүң, мамилең элге болгон адамдар менен болгон мамилең көрүп атабыз да. Өтө жөнөкөйсүң, өтө сонун. Ошонун эмеси сыры эмнеде? Тарбиядабы, ата-энеңдин тарбиясындабы, же ошо жанагы намаздабы? Мен ойлойм биринчи очередь ошо ата-энемдин тарбиясында. Ата-энем кичинекей менен ошо
карапайым үй бүлөдө өскөнбүз, эч бир кыйынчылык да көргөнбүз. Бирок ата энем эч мындай ач калтырып, эч бир мындай жолду таштаган жок да, жаман жолдочу. Ата энем ар дайым жакшы жолду тарбиялап, өздөрүн жакшы акыл насаатын айтып, анан атам менен апам ушу адалдан тамактап бизге жедирген үчүн азыр ушундай ийгиликтерге жетти алабыз да. Ошо ата энеме рахмат, себеби дегенде ушу 5 уул, 3 уул, 2 кызын адалдан тамак берип чоңойту да. Негизи билесиз өзүңүз, адал тамак жеген адам уже чоң ийгиликтерге жетет да. Мен ойлойм, биринчи очередь ата энемдин тарбиясы, андан кийин ушу илим, билим, намаз. Азыркы мушкерлердин көпчүлүгү атактуулары көбү ушул намазга келген да. Намазга келген, орозо кармашат, мындай динде жүрүшөт. Бунун сыры эмнеде дейм да? Ушул спорт ошого өзү түртөбү? Негизи спортто жүргөн адамдар баягы Куранда деле айтылган го. Мусулман адам күчтүү болуш керек депчи. Ошол себептен мен ойлойм, азыркы учурда ушу көп эле спортсмендер, башты 90-100% спортсмендердин баары эле намаз окуйт. Биз үчүн эми баардык спортсмендер эле билет, биз үчүн спорттон дагы намаз бийигирээк турат да. Биринчи очередь намаз, андан кийин спорт уже. Дин өзү сен айткан ошо дисциплинага тарбиялайт, сабырдуулукка тарбиялайт, иманга тарбиялайт, түз жүргөнгө тарбиялайт. Спортсмендердин дисциплинасы менен динде эч бир айырмасы жок да. Мындагы ошол 5 убакыт намаз дисциплина, бир жылда 1 ай орозо кармоо дисциплина, өмүрүңдө бир жолу ажыга баруу бул дисциплина. Бүт баары сени дисциплинага, анан баягы тайм менеджментке тарбиялаган дин да, туура? Туура айтасың. Окшош да. Эми ушул немеге өтсөк, ММАге. Ошко келдиң, андан кийин? Ошко келип, ошо 2016-жылы ошо сентябрь айында ошо мамлекет юридикалык институтуна окууга тапшырып, окуумду баштадым. Андан кийин 2-сентябрь күнү ошо спорту да кошуп кеткем параллельно. Ошентип 2016 келдим, 2017-жылы Москва жергесине кеттим. Ал жакта бир туугандар Москвада болчу, алар чакырып Москвага барып, ал жакта машоо кылганча параллельно жеңилдирээк жумушка чыгып алгам, дворник болуп. Себеби дегенде ушул жерде дагы ошо ата энемин мени эткеч кылып тарбиялаганын пайдасы дейм да. Себеби бир жумадай үйдө отурдум, залга барам, келем. Москвада биздин мигранттардын баардыгы жумушка кетет экен да. Мен саат 8-де залга кетсем, 9-10-да келсем, үйдө эч ким жок да. Бир жумада мен кыйналып кеттим да, себеби дегенде үйгө жалгыз отурсаң бул адамды наоборот сыгып кыйнап берет экен да. Анан агаларыма айттым, мен жумушту деле кылам, бирок залды да калтырбайм. Үйдө отурган мага жаккан жок деп, анан дворник болуп жумушка чыгып, ошо менен кошо эле залды кылып жүрүп, ошо 2018-жылы алгачкы биринчи чоң ийгилигим ошо Москва, Санкт-Петербург шаарында чемпионат мира турниру болгон. Ошол жерде биринчи жолу чемпион болгом. 77 килограмм салмакта. Чемпион мира болгон. Чемпион мира болгом, 20 жашка чейин юниор деп коет. Ооба. Ошо алгачкы ийгилигим ошол жерде болгон. Өспүрүмдөр арасында. Өспүрүмдөр арасында. Ошо андан кийин дальше турнирлерге чыгып, андан кийин көп ийгиликтерди жарата баштадык. Берки профессионалдык, ММАдын профессионалдык деңгээлге. Профессионалный биринчи беттешим, жаңылышпасам, 2019-жылы жай айларында баштагам биринчи профессионалный боюму. Өзгөндө урушканмын биринчи профессионалный беттешим. Өзгөндө болгонмун. Nomad Fighting Championship деген лигада биринчи беттешимди утуп, ошол жерден башталган профессионалды. Уткан сайын дух дагы көтөрүлсө керек, э? Ооба, негизи уткан сайын рекордуң дагы көбөйүп, опытуң дагы алдыга жыласың да. Баягы тренировка эле кылып жүрө берген бала өспөйт. Тренировка кылганча параллельно турнирлерге да тестте чыгыш керек. Канчалык сен тест чыксаң, сага практика дейт го. Залда тренировка кыла берсең, уже ошол нерсени сен рингде практика жүзүндө көрсөтпөсөң, кыйын нерсе да. Өсүү болбойт. Ошон үчүн экөөнү бирдей алып кетиш керек. Машыгууну дагы күчөтүш керек, турнирлерге дагы бат-баттан чыгып туруш керек. Кийин эмне болду? Ошентип 2020
20-жылы ошо Таиландга сборго барганбыз биринчи жолу. Ошонун арасында урушуп жүрүп, Кыргызстанда эң акыркы жолу ошо 2021-жылы Гран-при турниру болгон. Баткенде Сүлүктүү деген шаарында. Ооба. Сүлүктүүдө ошо Батыр башы деген организация болчу. Ошолор Гран-при турнир өткөрүп 77 кг салмакта. Ошол жерде чемпион болгом. Чемпион болуп анан бизде 93 Текшенбай уулу деген ошол малда журналист бар эле. Спортсмендердин баарын ролик тартып, спортсмендердин көбүнө дагы салымы бар. Ошол агабыз кирип эле рингке чемпион болуп курду желкеме асып турганда мыкты сени мындан ары каяктан көрөбүз деп сурай берип атат да. Мен айттым, мындан кийин мени океандын ар жагынан көрөсүздөр деп. Жүрөктөн эле чыгып кетти да, ал нерсе ойдо жок болчу да. Ошол сөз чыгып кетти. Океандын ар жагынан көрөсүздөр деп. Анан бир ай өтпөй эле Америкада Султанов Асан деген кыргыз менеджер агабыз бар эле. Ошол бизге чалды, тренерибизге чалып, Тынчтык Өмүрзаков. Америкада Титан FC деген уюм сени жактырып, сага приглашение берип атат. Сага за пояс бой берип атат, пояска, курга. Даярдан деп даярдыкты баштадык Ош шаарында. Андан бир ай өтпөй эле приглашениени жөнөттү. Анан ошо приглашениени алып алып өзүм Бишкекке келип, бир жума документ аябай жолугуш кыйын экен. Бир жума өзүм чуркап баардыгына бүтүрүп, анан посольстводон өчүктү алып беришкен. Кирип ошо Аллах таалам насип кылып койгон экен. Визадан деле эч кыйынчылык болгон жок. Кирип 2-3 суроо берди, суроолорго жооп берип, анан ошол жерден айткан, сага виза берилди депчи. Анан аябай сүйүнүп чыгып баарына айтып, ошондон кийин 2022-жылдын башында Америкага учуп кеткем. Ошол сен айтып атасың го, жана Таиландка барып сборго бардым, анан Америкага бардым деп. Мунун баардыгы каражат да. Ошол каражат спонсорлор чыктыбы? Ошо мен бир тууган агаларым Москвада иштейт эле, Замир Куттубек деп. Ушул агаларым мага жардам берди. Жардам берип колдоп, анан ошо Замир агамдын бир досу бар эле, Ыйман деп, Москвада. Ошол агам сборлорго чыкканда ошол мага жардам берет болчу. Колдоп, колунан келишинчечи. Витаминизация сборго. Негизи баягы акча табылат да. Сам адамда мындай мотивация болсо, желание деп коет го. Ошол нерсе болсо, калган нерсени тапса болот да. Самый главный өзү аракет кылыш керек адамчы. Если азыркы учурда возможность бар, көп эле балага мисалы спонсорлору бар, колдоочулары бар, бирок өзү аракет кылбаса аркасынан 100 адам деле мисалы көптөгөн сумма акчаларды берсе деле результат болбойт да. Ошо мисалы спортсмен эң бир нерсени мындай чече турган, бир нерсени алып кете турган адам, ошо алдыдагы адам өзү аракет кылыш керек да. Ошо мен Америкага кетерде дагы агайыма айткан болчумун, Муктубек сен ойгон уже сага Америкадан приглашение келип атат дегенде да ошол нерсечи эсимен кетпейт. Ошондо өзүм аракет кылып баардык нерсени баягы өзүм кылгам да. Если мен ону аракет кылбай, мен виза албайм дегенде аны ал нерсе болбойт эле да. Ооба, чынында биз көп мушкерлерди мен өзүм дагы жеке тааныймын. Аракет кылып жүргөн, ошо Америкага барам деп, UFC'ге аракет кылып жүргөн өтө көп бизде жакшы мушкерлер бар. Бирок же визасынан проблема болот, же болсо Америкага барып деле UFC'ге дагы деле жетпей жүрөт да. Мен сени ошол UFC'ге чыкканга чейин тааныган эмесмин. Мыктыбек Оролбай деген мушкер бар экен билген эмесмин да. Анан эле ошо UFC'ге чыкканда ошо биринчи кыргыз мушкери UFC'де деп анан таанылдым да. Негизи спорт баягы өзүнүн баягы возрасту менен дейт го. Именно биз чоңоюп келаткан учурда бизден чоң агаларыбыз бар эле да, мына таанымал, өзүңүз билесиз. Ошол агаларыбызды элдин баары тааныйт эле. Биз андан кийинки поколение менен өскөн үчүн бизди качан чоң аренага чыкканча бизди тааныбайт болчу. Эми азыркы учурда деле бизди таанып атышат эл, бирок биздин аркабызда бизден дагы күчтүү өсүп келаткан жаш балдар бар да. Жаш муун, аларды азырынча эч ким тааныбайт, бирок 2 жыл 3 жылдан кийин алар уже биздин ордубузга келип калат да. Себеби дегенде спорт өзүнүн убактысы бар да. Өзүнүн убактысында пикке чыгып результат кыласың. Андан кийин уже жаштар өсүп келатат. Америкага бардың, Америкада мушташтың. LFA беле? LFA уюмунда да. Ошо Америкага учуп бардык. Америкага учуп баргандан ошо биринчи беттешим, алгачкы беттешим ошо LFA уюмунда болгон. LFA уюмунда
77 килограммда биринчи жеңишим ошол жерде болгон. Аны уткандан кийин кайра Кыргызстанга Ороз айында Кыргызстанга учуп келип, ошо биринчи боюм уткандан келип бул жакта машыгуу кылганча Кыргызстанда болгон 1-2 айдай. Ошонун арасында ошо Калифорнияда Влад Никитин деген менеджер менен таанышканбыз. Тренерибиз ошо бир тууган агам, ошо үчөөбүз таанышып, Влад Никитинге Орозодон кийин ошол жака таанышып учуп баргам Калифорнияга. Учуп барып анан ол учуп барганда эле тосуп алып өзү мени Юрай Фейвер, UFC'нин мушкери, мурунку мушкери. Ошонун залына алып барып, ошо тренер менен тааныштырган. Ошол Кыргызстандан келди. Шу UFC'ге чыгам деп ниет кылып келди, ушул балага жардам берейли деп айткан. Анан тренер дагы мени аябай туура жакшы кабыл алып залга. Макул Мактыбек. Биринчи тренировкамды көрүп эле айткан. Мактыбек, сенде талант бар экен, сен талкпай эмгек кыла бер, мен сага жардам берейин деп айткан. Тренерим жакшы кабыл алып. Адамдын жылдызы келиш керек дейт го, тренер менен окуучунун. Жылдыз келишип агай айткан. Машыгууну башта, сен үчүн болгон жардамымды, аракетимди кылам деп айткан. Ошо Калифорнияда тренировкамды баштап LFA'да дагы 2 беттеш өткөрдүм. Экинчи беттешимде ошо бир америкалык мушкер менен чыккам, местный. Аны ошо нокаутка учуратып, экинчи раундда. Ошол нокаутубуз ошо хайп болуп кетип, Танабайдын өзүнө чоң жетип. Анан ошол турнирден кийин 2 жумадан кийин UFC замена берген бизге. By knockout, Maqtabek Orova. Хайвер Чарльз беле? Чарльз. Ушул канча миллион просмотр болду дейт ошону? Нокаут. Менимче 10 миллионго жакын болуш керек. Мен көргөндө 7 миллион ошондой просмотр болуш. Өтө красивый болгон, нокаут болгон. Анын жанагы прическасы дагы жардам берди окшойт, анын красотасына, нокаутун красотасы. Прическасы да аябай. Чачы да узун болчу. Ошо Америкага учуп барганда эле жана айтып кетпедимби, ошо жүрөктө өлгөн нерсе ошо баягы калпакты кайсы кыргыз болсо дагы кийип чыкса экен деп. Анан Калифорнияга барганда дагы менеджерим ошо Влад Никитин айтып атпайбы? Мактыбек, сен LFA'да экинчи боюң уттуң. UFC'ге эң жакыны сенсиң, сени киргизебиз деп айтып атат. Анан тренер дагы бар эле, Юрай Фейвер, ошондо да отургузуп айткам. Жок, тренер, мен Америкага мен деп эле келген эмесмин. Кайсы кыргыз болсо да ошо биздин калпагыбызды ошо UFC'нин октагонуна кийип чыгып утса, мен сүйүнөм, мен ниетиме жетем. Бирок эми Аллах Таала насип кылган болсо, буюрса, биз дагы киребиз деп ошентип айткам. Ошондо тренер дагы мени карап таң калган. Неге антип атат экен деп, эми аларда менталитет башка да. Патриотизм деген түшүнүк сендеги аны таң калтырды болуш керек. Мен ойлойм ошол нерсе дагы туура. Себеби дегенде баягы если боптур мен чыгам, мени чыгарың деп, может ичтарлык кылып коюп билбейчи. Мындай болгондо Алла Таала может бизге бербейт эле да. Бирок чын жүрөктөн баягы нерсени айткам да, себеби мен Кыргызстандан кетип атканда ошондой ниет менен кеткем да. Баягы ниетиң кандай болсо, ошо ниетке жараша болот дейт го. Ошол нерсени тренерге дагы айткам. Андан өтпөй эле ошо акыркы нокаутты кылгандан кийин бир күн ошо 2 жума өтүп калды. Түнкү саат 1де уйкум келбей жатат десеңиз. Сезип атасың. Уйкум келбей жатат. Анан менеджерим уктап калдыр. Түнкү саат 1де Юрай Фейвер тренер жазып атат мага СМСчи. Мактыбек, сага UFC'ден замена келди, 77 килограммга даярсың дейт. Сразу yes тренер, I am ready дедим. Каршылашты, дагы сураган жок, мен даярмын дедим. Себеби дегенде күтө берип мен башта 3 жылдан ашык күттүм Америкада. 3 жыл бою UFC'ге чыгам деп, ач калсам дагы, ток калсам дагы аябай кыйналып ошол жакта күттүм. Ошон үчүн соперникти дагы сураган жокмун, мен даярмын дедим. Анан түнкү саат 1де менеджериме чалсам деле телефонун көтөрбөйт, ал өчүрүп жатып алыптыр. Уктап калган. 1-2ге чейин уктабай жатып, анан тренер айтты, эртең менен туруп эле залга келгиле деди. Анан эртең менен туруп багымдат намазды окуп эле, завтракты, эртең мененки тамакты жеп алып, менеджер экөөбүз залга барсак эле, ошо UFC контрактты жөнөтүп, алар даяр экен. Ошол күнү эле билет алып беришти. Билет Калифорниядан Вегаска учуп кеттик. Сразу командабыз менен. Негизи ошол жанагы UFC
Дем башка деле толтура лигалар бар да дүйнө жүзүндөчү. Бирок UFC'нин ушундай популярдуу болуп, номер 1 болуп, элдин дүйнө жүзүндөгү мушкерлердин баардыгы UFC'де мушташсам деген максат коюп ушуну тутунуп аткан эмеси сыры эмнеде болду экен? Туура айтасыз. Негизи UFC'нин сыры спортсменге күйөт да. Спортсменге күйөт. Себеби дегенде башка лигаларда уруштургандан кийин сен акыбалыңды дагы сурап койбойт да. Сен бир травма алып калсаң, ден соолугуң чалып дагы сурабайт. UFC'нин мага жаккан жери жыл бою сен страховкада турасың, ден соолугуң. Кудай сактасын, бир денеңе залакасы тийип, бир травма болуп калсаң, 100% бесплатный көтөрүп берет. Баардык операция, восстановлениясына чейин. Анан UFC'нин Америкада институттары бар. Ал жерге барсаң, сага массажынан баштап, тамак аш, диетолог, тренер, баардык нерсеси бесплатный да. Bunday условия түзүп бериш аябай кыйын. Себеби билесиз өзүңүз, мамлекет дагы мынчалык спортсмендерге условия кылып бериш кыйын. Бирок Дана White спортсмендерге күйүп, спортсмендерди жыл бою страховкага алып, ден соолугундагы бойдон алдын ден соолук текшерет. Ден соолугуң жооп берсе, ден соолугуң чың болсо, анан беттешке чыга аласың. Беттештен чыгарың менен 1 саат 2 саат проверка кылат. Баардык жагын текшерип, если какой-то бир жериңе травма алып калган болсоң, ошол жерден сразу страховкаларды жазып, туура больницага апарат. Мага жаккан жер ошо спортсменге, мушкерге күйөт да аларчы. Жөн эле алар алардын максаты уруштуруп акча кылыш эмес, алардын максаты ошо спортсмендерге күйүп, ошо менен бирге эле өздөрүнүн уюмундагы ушундай дүйнө жүзүндө таанытып койду да. Деңгээлге жеткирди. Деңгээлге жетти. Чын-чынында бул шоу бизнес дейм. Бул ошо шоуго көбүрөөк көңүл бургандыктан ошо сен жанагы ошо Чарльзды нокаут кылдырганыңдагы просмотрлар деле жардам берди болуш керек, көңүлүнө. Менимче бунун деле пайдасынын эмеси бар. Дана Уайтка. Негизинен Дана Уайтты ушунчалык популярдуу экен. Президенттер барып сүрөткө түшкөнгө аракет кылат, кучакташып. Менмин деген дүйнө жүзүндөгү таанымал жылдыздар барып сүрөткө түшкөнгө, ушул ММАге кызыкпаса ошол жерге барып катышып, мушкерлердин бойлорун көргөнгө кызыктар да, Ооба. Дана Уайт сен жөнүндө эмне деп айтат? Мен жөнүндө негизи Дана Уайт 2-3 жолу урушканымда ошо рингдин түгүндө сеткада карап отуруп, мен тренерим ал менен байланышта. Тренерим дагы айтат ар дайым, Алла буйрса ошо мыкты чемпион болот деп Дана Уайтка ар дайым айтат. Биз буйрса аягына чейин аракет кылабыз. Аллах Таала насип кылса, ошо курдудагы элибизге алып келген күн бардыр алдыда иншалла. Буйрса. Анан ошо тренер деп тренерлер жөнүндө көп айтың. Тренер сен үчүн ким? Устаз деп коет го, бизде баягы устаз атадан улук дегендей. Тренер менен мамилең кандай? Тренер деген мен үчүн экинчи атадай эле да. Тренер атадан кийинки эле сага туура советин берип, сени туура жакка үгүттөгөн адам да. Негизи ошо Оштогу тренерим биринчи Ош шаарында ошо Улуу Кыргыз спорт клубунда баштагам. Биринчи машыгымды. Өмүрзаков Тынчтык агай, анын жардамчысы Балтагулов Алтын деген агай. Ушул агайлар мага жардам берип, биринчи школамды коюп дегендейчи. Өздөрүнүн жардам берип жүрүштү. Андан кийин Америкага узатышты. Америкага узаткандан кийин Америкада ошо Team Alpha Male деген клубка барып, ошол клуб менен иштешип атабыз. Юрай Фейвер тренер, Джой Родригес, Влад Никитин менеджерим. Ушулар мага жардам берип, ушулар мага туура багыт көрсөттү да. Бир тууган агаларым. Анан мен ойлойм, мисалы, мен азыр көп нерсени басып өткөн үчүн азыр мен инилериме туура багыт берип кое алам да. Бирок ону тартып кетиш ошол баланын өзүнүн. Мен айта берем, бирок мен ага дальше жардам бере албайм да. Сетканын ичине киргенде деле, машыгуусунда деле туура багыт берип коюшум мүмкүн, бирок мен айткан нерсени кылып, баягы тырышчак болуп, айткан сөзүңү аягына чейин аткарган бала анан чоң ийгилик жарата алат да. Мисалы, сиз деле туура багыт берип коюшуңуз мүмкүн, бирок алып кетиш ал менен эле да. Ошон үчүн айтат элем азыркы жаштарга, биз колдон келишинче өзүбүздүн опытыбыз менен бөлүшүп, туура багыт берип коебуз, бирок баардык нерсени алып кетиш ошол адамдын өзүнөн. Адам өзү аракет кылса, аркасында 100 адам
айтып десе деле, жардам берсе деле ийгилик болбойт деп айта алам да. Канчалык суммадагы акчаларды вложение кылса деле, ошол бала аракет кылыш керек өзүчө. Биринчи очту ошол адам тартып кете турган. Кыскача айтканда, максатты туура коюш керек, чөткө. Анан ошого жетем деп ишениш керек. Ошого аракет кылып, тынбай, сабырдуулук менен жыла бериш керек алдын карап. Аллага тоокел кылыш керек. Арканды кыргызда жакшы сөз бар го. Арканды узак таштап, Аллага тоокел кылып туруп, себебин кыла бериш керек, аракетти кылып. Сонун жакшы. Эми сен азыркы рекордуң канча? Азыркы рекордубуз 16-2. 16-2. Бирок ошол мен бойлоруңду карап чыктым да. Сени подкастка чакыргандан кийин бойлоруңду чекеден карап чыктым. Анан ошол 2 поражениеңди эле көрдүм. Бирок уткандай болдуң да мага. Мен өзүм профессионалдуу судья эмесмин же боец эмесмин, бирок менин көз карашымда сен уттуң да экөөнү тең элечи. Ошондой нерсе болдубу? Туура айтасыз. Мен биринчи ошо поражение деп калган ошо Грозный шаарына барып, Чеченияга барып, ошол жерде AC Young Eagles деген лигасы бар эле. Сутаев беле? Сутаев да? Халип Сатуев менен. Халип Сатуев менен. Ал жерде 3 раунд беттеш болгон. Мен биринчи, экинчи раундду толугу менен уткам. 3-чү раунд башында бир тууган агам секундант болуп чыккан. Ошол айткан Муктубек, сен 2 раунд уттуң. 3-чү раунд көп деле баягындай мындай биз айтканда рубка кылыштын кереги жок деди. Башың менен акылың менен иштеп кой деди. Эч ал бир раундтагы ал жерде мындай бардык судьялар деле, мисалы биздин спортту түшүнгөн адамдар деле көрдү, биз эч утулган жокпуз да. Бирок эми судьялар ошо местный мушкер экен, ошого берип койду. Ошол беттеш менин баягы чоң аренага чыгып кетишиме дагы түрткү болсо керек, себеби баягы бир жаман нерсенин артында жакшы нерсе бар дейсиз го. Ошол нерсе, ошол бойду решением судья берип койгондон кийин мен аябай мындай айтканда жиним келип сыгылгам да, себеби дегенде мен ал бойду если мен мөөнөттүн өмүрдө утушум керек эле да. Мен бардык жагынан даяр элем, бирок Аллах таалам ошондой насип кылыптыр деп кийин жакшы жакка жоруп койдук. Себеби дегенде кээ бир учурларда жеңиштен караганда жеңилүү сага көбүрөөк пайда алып келет. Туура кабыл алып койгонбуз ошол нерсени. Ошо андан кийинки экинчи поражение берген Ребецкий менен болгон. Анда деле ошо Ребецкийге дагы көбүрөөк токтолобуз, бирок ошол жерде деле Ребецкийдин колун көтөргөндө сен таң калып, ага чейин сен колун көтөрүп аткансың да, уттум деп ишенип тургансың. Уттум деп турганмын. Анан Ребецкийдин колун көтөргөндө сен таң калып бурулуп карапсың да. Ошону байкалып турат. Ал жерде биринчи судья эле мага берген да. Биринчи судья мага бергенде эле уже мен уттум деп ойлогом да, бирок эми айтып атпайм азыркыда эле. Аллах таала ошол нерсени насип кылды, бирок ошол бой бизди дүйнө жүзүнө таанытты да, себеби деген азыр кайсы дүйнөнүн кайсы өлкөсүнө учуп барбайын, аэропорттон дагы чуркап келишип ошол бойду айтышат да. Силер аябай мындай чыдамкай элкесиңер, баатыр элкесиңер деп айтат. Биздин ата бабабыз каныбызда бар экен, баатырлык. Ооба, чында бул кайсы жерде жакшылык жатат, кайсы жерде жамандык жатат, аны бир гана Кудай билет да. Асан такроху шай'ан фаху хайрул лакум деген аят. Кээ бир нерсе, мисалы утулуп калсаң, сен жаман көрөсүң, аркасында кайсы жакшылык бар, аны билбейсиң да. Мисал үчүн жанагы түрк жана эмеси бар го, стрелок турецкий, Юсуф беле аты. Ошол дагы Олимпийский оюндарда экинчи орун алганы менен, бирок мисалы биринчи орунду ким алды мен билбеймин. Көпчүлүк деле билбейт. Эч ким деле тааныбайт биринчи орунду алган, бирок экинчи орун алганы менен ал дүйнө жүзүнө таанылды. Ошол эле биздин мушкерибиз Мунарбек Сейитбек уулу экинчи орун алганы менен, бирок дүйнө жүзү аны тааныды, таанымал болду. Биринчи орун көп деле таанылган жок. Ошол эле ситуация сени менен болду, Ребецкий менен болгон. Ооба, туура айтасыз. Мен деле ошондой кабыл алам негизи. Кээ бирки жеңилүүлөр жеңиштен дагы көбүрөөк сага пайда алып келет. Ал боюбуз ошо дүйнө жүзүнө хайп болуп бардык өлкөдө. Негизи каршылашыбыз деле кыйын мушкер болчу. Анын бир эле поражениясы болду, 19-1 болчу ошол учурда. Анын бир эле жеңилүүсү бар эле. Ал менен мен ушум боюнча менеджерлерим айтып атат, көп мушкер ал менен ушуксу келбей отказ кылып, анан биз фильм айтат экенбиз да бойдочу.
Мен эч негизи корккон эмесмин, бирок ошол беттеш аябай мага мындай беттешке чейин аябай оор күндөр көп болду да. Себеби деген Америкада 3 ай даярдандым. 3 ай даярданып, ошол учурда ошо Дубайга, Абу Дабиге виза бериш аябай кыйын болуп аткан да. Анын себеби эмне экенин билбейм. Мен Америкада даярданып бүтүп, UFC 2 жолу виза тапшырып, 2 жолу отказ алгам да. Анан 2 жума мурун мен Абу Дабиге абага көнүш үчүн учуп келиш керек болчумун, акклиматизациягачы. Бирок визанын айынан мен бойго 5 күн калганда визам чыкпай күтүп Америкада. Чукул келип калыпсың да. Анан уже акыркы 3 күн, бойго 3 күн убакыт калганда UFC бизге жазды. Муктек, сенин визаң 2 жолу отказ болду. Если сен өзүң аракет кылып көр, тааныштарың болсо, мамлекетиң жардам берсе, виза алып учуп кел, макул. Болбосо сенин боюң отказ болот деп ачык эле айтты. 3 күн калган беттешкечи. Анан мен сразу Дубайдагы биздин посолубузга байланышка чыгып, ошол посолубуз жардам берди. Бир 12 саат деди, 1 суткага жетпей эле визамды чыгарып беришти. Алар жолун билет экен. Жардам берип, визам чыкты да эле мен учуп келдим. Беттештен ошо 2 күн мурун учуп келдим. Учуп келген күнүн эртеси Таразага чыгабыз да 1 күн алдынча. Учуп келген күнү вес кууп, эртеси күнү ошо веске чыгып, анын эртеси эле бой болду да. Ошол нерселер да бизди бир аз кыйнап койду психологически, себеби дегенде 3 ай даярданып, анан боюм болбой калат деп мен Америкада өзүм мындай жеп койдум десем болот да. Себеби дегенде Америкада мен тренерим жок, же бир кыргыз бала жок, жанымда бир кыргыз досум жок. Мен жалгыз жүрдүм да Америкадачы. 3,5 жыл, 4 жыл жалгыз жүрдүм ушу UFC'ге чейин. UFC'деги ушу 3 беттешим деле Америкада даярданып, биздин Кыргызстанда агаларым виза албай, тренерим визасы жок болуп, ошол нерселер көп кыйнап койду. Бирок аягына чейин сабыр кылып, эч бир мындай ошол кыйынчылыктар келгенде дагы мен эч бир мындай неге мындай мага суноолор болуп атат деп мындай Аллага наразы болгон жокмун да. Шүгүр кылып, тахажжуд намаздарды окуп, Алладан суранып, Аллах таалам насип кылса, буйруса болот. Болбосо дагы алдыда жакшы нерселер бар деп жакшы жака жоруп, эч бир мындай Аллага наразы болгон жокмун да. Ошого негизи ошол нерсе туура деп ойлойм да. Аллага наразы болуш керек. Кээ бир учурларда сага берип сынайт, кээ бир учурларда бербей сынайт. Баардык учурда бирдей болгонго аракет кылабыз иншалла. Демек, мисалы, ошончо жыл, ошончо сабырдуулук, ошончо жалгыз калганыңа карабастан, ошончо кыйналганыңа карабастан, чыдаганыңдын секрети ошо намазда деп түшүнсө болот экен да, ушундай. Туура айтасыз. Сабырдын түгү сары алтын дейт го. Намаз өзүңүз билесиз, адамды аябай жакшы жака тарбиялайт, сабырдуулукка, айткан сөзүнө бекем болуп, айткан сөзүнүн үстүнөн чыкканга тарбиялайт. Ребецкийдин боюн деле мен 2-3 жолу көрдүм, Ребецкий менен болгон мушташыңы. Ал жерде ошо жанагы кан шишкен немелерди эске албаганда, мындай даана катуу деле удар тийбедиби сага? Негизи бойду баардык эле көрүп чыкса, спортто түшүнгөн адамдар билет. Биринчи раундда ошо мурунун капталына бир удар тийип калды. Тийип калгандан кийин раунд бүткүчөң менин көзүм көп деле ишиген жок да. Бул биринчи раунддун 3-минуталарында эле удар тийген. Андан кийин 2 минут беттеш болду. Биринчи раунд бүткөндөн кийин мени эс алдырып атканда, мен буга чейин такыр билген эмесмин. Мен чимкирип ирдим ошол жердечи. Чимкирип иргенде мурундан аба кирет экен сразу. Аны мен такыр билбептирмин да. Аба кирип эле резкий көздү тосуп калды да. Мен аны билгенде же тренерим же ошол жерде врачтар мага айтып койбоптур да. Андан кийин гематом деп резкий мындай томпоюп аба кирип калат экен да. Көптөрү ойлошту бунун ичине кан толуп калды окшойт депчи. Андай болгон жок, албеттеште көп деле сиз айткандай мындай 1-2 удар тийди беттеште, рингдин ичинде тиет, бирок аябай эле көп удар тийген жок. 3-чү раундда ошо мен чыканак менен сопернигим каршылашымдын көзүнүн үстүн кашын жаргам. Кашын жарганда ал мага жабышып бүт менин денеме ал кан кылды да. Менен кан кеткен жок, ошонун кашынан кан кетип, ошо бой бүткөндөн кийин аябай мен тренерлерим дагы эмоция калтырып мени арчып койбоптур да. Ошон үчүн дагы судьялардын арка берип койду деп ойлоду окшойт. Мыкты экен, баягы кан болуп турсаң, ошону жакшына кылып баягы эмоция калтырбай тренерлерин дагы арчып туруп
неме кылганда может бизге берет эле депчи. Эми бул нерсе дагы буйрган нерсе. буйруп алып турду эми. Ошондо бойду токтотобуз деп аракет кылып анан колду көрсөттү го мындай. Ошондо чындап сен көрдүңбү же чамалап айттыңбы эки деп же подкастка болду, эмне болду? Жок, ал учурда ошо раунд бүткөндөн кийин көзүм шишиген убакытта биринчи раундда көрүнүп эле турган. Мен ойлодум, может 3-тү көрсөтүп берет деп экини карап турдум да эми. Себеби деген ал жерде мен 3 деп адашып айтып алганда бой ошол жерден токтоп калат эле да. Мен 3 ай даярданганым, ошончо кыйналып учуп келгеним бардыгы ошо абага учуп кетет эле да. Себеби аягында чейин чыдап уруштук, эми бирок Аллах таалам баягы бир жагынан болсо, бир жагынан дейт го, ошо бизге бой бечара насип кылыптыр. Ал жерде ошо бонус берилди, андан кийин бойго да болду. Бул нерсе деле тарыхта ошондой чоң тим бойлуу жылдын эң мыкты картында бойго да бизге насип кылыптыр да. Ошо бойгода болгондо бул дополнительный гонорарга мындай бонус кошулат да? Бонус берилет. Ошол беттеште каршылашыбыз экөөбүзгө $50,000 $100,000 бонус берилген. Ошол Абу-Дабиде өткөн турнирде эң зрелищный бой деп ошо бизге насип, бизге берилген. Это сон. Бирок ошо Ребецкийдин мен байкашымча лоу-киктери күчтүү экен, Ал стойкадан да, ал стойщик жакшы каршылаш болчу негизи. Негизи ошол эми силер ар бир бойдон алдын даярданганда план кыласыңар, план түзөсүңөр, анан бүткөндөн кийин анализ кыласыңар да. Ошол Ребецкий менен болгон мушташта кандай каталыктарды кетирди деп ойлойсуңар? Каталык дегенде ошо менин тренерский штабтын баардыгы ошо биринчи биз план коебуз, бой алганда эле план койгондо мен ошо Ребецкийге чейин канча бой урсам, бир дагы боюмда мындай экинчи номер болуп иштеген эмесмин да. Бардык боюмда каршылаштарымды кууп урушат болчумун. Ошол бойду айтышты тренерлерим. Ребецкий дагы ушундай экен да, кууп урушат экен бардык каршылашты. Анан тренерлерибиз дагы көрүп, Мыктыбек бул менен кичинекей бала экен, бул менен зарубка кылбай эле сен экинчи номер болуп буну качып күрөшпөй эле терип уруп кой деди. Ошондой план менен даярдандык Америкадачы. Анан даярдык эми алмалдабай UFC'ге жаңы чыгып бир аз мындай 100% болбой калды окшойт. Колдон келишинче даярдандык, бирок ошо мен азыр ойлонуп көрсөм ошо 100% даярдык болбоптур. Тактика жагынан дагы биз туура эмес коюп алыппыз да. Мен өзүм эле мурдагы школа менен эле буну кууп урушканда досрочно утат болчубуз да. Мен ушинтип терип урушуп атып бир удар попал болду. Андан кийин дальше көзүм ишигенден кийин деле мен көп күрөшкө басым жасабадым да. Өзүм мен базам көрө күрөштө. Көрө күрөшөт болчубуз, бирок терип урушам, экинчи номер болуп урушам деп мен адашып калдым да. Анализ ошондой болду. План бою ошондой болуп калды. Жакшы. Бирок сен айтып атасың го, мен дайым мушташканда биринчи номер болуп, анан атака кылып, бастырып, ушинтип мушташам депчи. Анан ошо чын-чында сени көргөн адам ушундай элестетет да, бунун көзүндө эч бир коркунуч жок депчи. Негизи коркунуч болобу? Биз баягы күндө жумушубуз ошо болгон үчүн биз ал нерсеге даярбыз да. Жок, эч нерседен коркпойбуз рингке киргенде. Болгону эми Аллага тобокел кылып, Аллага ишенип гана чыгабыз, биз Аллага таянып чал жергечи. Каршылаштан коркуп, кичине бир аз баягы утулуп калсам элге уят болом деп, же бир мындай өзүнчө бир ойлоносуң, бирок эч мындай каршылаштан коркпойсуң да. Сен рингке чыккыча гана корксоң, анда рингдин ичине киргенде деле сен өзүңдү көрсөтө албайсың да. Ошон үчүн мен ар дайым эле ошо канча бетеш урсам Аллага тобокел кылып, Аллага таянып Коркпойсуң. ла хавля ва ла куввата илля биллах деп эле бисмилля деп кирип барабыз. Жакшы. Ошол ар бир беттешиңден кийин утканда жанагы ак калпакты кийип, кыргыздын желегини тагынып, анан сажда кыласың. Андан тышкары колуңду мындай ушулордун белгисин айтып берсең, эмне демекчисиң элге? Сажда кылган өзүн айта турган Аллага өзүбүздүн шүгүрлөрүбүздү айтабыз, өзүбүздүн ыраазычылыгыбызды айтабыз. Ошол нерселер эле. Анын кол көтөргөн эми өзүңүз билесиз. Алладан башка эч. Күч ошо Алланыкы, берген Алла. Берген Алла. Алладан башка эч бир Алла жалгыз. Жалгыздык бир гана Аллага таандык. Негизи мындай карап көргөндө булардын мааниси ошондой эле. Андан башка эч бир
Жеңишти мага Алла берди деп атасың да. Ооба, Алла берди, Аллага чексиз мактоолор, шүгүрлөр болсун. Андан тышкары кыргыздын калпагыны, желегини кыргызды таанытуу. Биз үчүн ал биринчи очередь калпакты кийип, флагты көтөрүп туруш биз үчүн сыймык. Кайсы аренада болсок дагы, кайсы бир мушкел көтөрүп чыкса дагы биз аябай сүйүнөбүз. Себеби дегенде кыргыздын кичинекей өлкө болсок дагы бирок биздин ата бабабыз батыр болгон үчүн азыркы ошо ата бабабыздан калган батырлыкты биз ошо таңазалап, биздин желегибизди, калпагыбызды ошо дүйнөгө таанытканыбыз үчүн өзүбүз менен өзүбүз ошо биздин калпак флагыбыз менен сыймыктанабыз. Ушул кичинекей мамлекет биз деп атасың го. Анан биздин азыр UFC'де сен бар, Уран Сатыбалдиев бар, андан тышкары Валентина Шевченко бар. Келечекте көптөгөн биздин мушкерлер аракет кылып атат. Мынау дагестандыктарга окшоп биз да UFC'де мындай бир келечекте көп мушкерлерди көрө алабызбы? Чемпиондорду. Кудай кааласа туура айтасыз. Азыркы учурда биздин кыргыз спорту, именно ММА спорту аябай өнүгүп атат. Мен азыр толук айтып кете алам, кыргыздардан бир 10го жакын мушкер UFC'ге өздөрүн толук көрсөтүүгө, UFC'ге кирип чоң ийгиликтерге, жеңиштерге жетишине мен толук ишенем. Аябай күчтүү мушкерлерибиз бар. Буюрса, алар да аябай аракет кылып атат. Буюрса, Аллахым насип кылса, мына жакынкы 1-2 жыл ичинде биздин кыргыздарыбыз буюрса UFC'ни басып келип, UFC'нин курумун буюрса ошо калпакты кийип, ошол жерде бир мушкерибизге насип кылсын деп айтам. Бул жерде деле ошо мен деп айтпайм, чын жүрөктөн кайсы бир мушкер болсо да ошо кыргыздын калпагын кийип, ошо флаг неме UFC'нин курун Кыргызстанга көтөрүп келсе, мен баягы алда койгон максатым ошол нерсеге ниет кылып, ошол нерсеге ошол багытка кетип атабыз да азыр. Биздин максатыбыз ошо UFC'нин курун элибизге алып келиш да. Ошо буюрса биз бардык кыргыз мушкерлер аракет кылабыз. Кимге насип кылса, ошону колдоп, ошого биз колуна кол, бутуна бут болуп жардам берип, ушу элибизге курду алып келишибиз керек иншалла. Кудай буйрса. Ошол курду алыш үчүн азыр сенин дивизионуңда лидерлер ким? Азыркы учурда мен 70 килограммдан 77 килограммга көтөрүлдүм. Азыр Ислам Махачев 77 килограммда чемпион ошол бала. Буюрса биз ушу пояска карап кетип атабыз акырындап. Кудай буйрса Ислам Махачев менен боюңду көрүп калат экенбиз да. Ооба, буюрса биз барганча Ислам поясты таштап кетпесе, буюрса беттешип калабыз. Биз барга чейин ал поясты таштап спорттон кетип калса, бизден кийинки поколенияден ошо ким жакшы өсүп келатса, ошо менен пояска урушуп калабыз буюрсачы. Кудай буйрса. Эми ошол жана айттың го 10 чакты балдарды көрүп атам деп. Ошолорго эмне кеңеш берет элең UFC'ге тезирээк жетиш үчүн? UFC'ге тезирээк жетиш үчүн биринчиден ошо ишти кенен кылып, Аллага тоокел кылып, Алладан көбүрөөк сурангыла деп айтат элем. Ошо мен баягы өзүм башыман өткөн үчүн мына ишти кенен кылсаң, Аллах Таала айландырып келип сага берип коет экен да бул нерсеничи. Ошон үчүн ишти кенен кылып, себебин да кылыш керек. Себебин дегенде ошо биринчи очередь туура жакшы менеджер менен сүйлөшүш керек. Колдон келип атса, визаны алып Америкага барып, Америкада беттештерге чыгыш керек. Америкада өзүң чындап сен UFC'ге даяр экениңи ошол жерде далилдешиң керек да. Себеби дегенде UFC'ге чейинки Американын лигалары бар. Мен урушуп жүргөн LFA лига. Ошол жерге чыгып бир 2 бой өзүңү мыкты экениңди көрсөтсөң. Аябай популярдуу экен Америкада. UFC'ге чейинки аябай популярдуу лигалардын бири. Мен ойлойм ошо виза алып кирип, Америкага кирип, 1-2 беттеш өткөрүп, өзүнүн мыкты экенин көрсөтсө, ошол туура деп ойлойм. Анан туура менеджер менен сүйлөшүп, аракетти кыла берсе, буюрса сөзсүз UFC болот. Бир гана бирок Алладан бар нерсеси, может Кыргызстанда туруп эле UFC'ден контракт келип калат. Ошону сурайын дедим эле да. Мисалы, өткөндө аябай эмеде интернетте ызы чуу болду, Марселдин обращениясы кайрылуусу. Мага UFC'ден чакыруу келди, бирок
гонорар аз болгон үчүн мен отказ бердим деген. Ал эмне UFC'де гонорар слабыйбы, азыракпы же кандай? Жок, UFC'де гонорар аябай эле жакшы. Эч бир лигадамчалык гонорар болбосо керек. Мен айтканда, мага жаккан жери акчасынан дагы ошо мен айткан условиясы да. Мушкерге ушундай күйүп турса, ушундай карап турса, ким эле ушкусу келбесин. Рингке кирип, сен ал нерсеге канча даярданасың? Чыгып туруп, ал жерде бир гана баягы спортивный интерес дейт го, чыгып урушуп коюш баарын эле колунан келет, бирок ошого чейинки кыйынчылыктарга чыдаш керек. Анан эми Марсель менен мен аябай эле жакын сүйлөшпөйм, бирок жолуксак учурашып турабыз, бирок мен толук билбейт экенмин ошол жөнүндөчү. Мен ойлойм, айтканын билбейсиң. Мен ойлойм, мен ушу угушум боюнча баягы Америкада мисалы аябай көп менеджерлер бар да. Алар сен UFC'ге даярсыңбы, сага контракт алып берейинби деп может айтып коюшу мүмкүн да. Марсель мына контракт деп колуна алып көрсөткөн жок да. Эми ал нерсени толук билбегенден кийин жооп бериш, Комментарий бериш кыйын. комментарий бериш кыйын, туура айтасыз. Бирок может Аллага бергендир. Ал нерсени толук айта албайбыз. Негизи гонорар ошол кааласаң жооп бер, каалабасаң жооп бербе, бирок ушу гонорарлары түзгүлөбү? Гонорарлары аябай эле жакшы. Мушкердин уровенине карайт да. Сен UFC'ге мындай керек мушкер, аябай таланттуу мушкер болсоң, алар сен каалаган сумманы төлөп бергенге алар даяр. Бул жерде дагы ошол мисалы ар бир нерсенин өзүнүн мындай жумушун билген адам дейт го. Мисалы биздин милдет ошо бойго даярданып чыгып, рингдин ичинде өзүн көрсөтүш да. Менеджердин работасы ошол мушкерди туура жол менен алып барып, мындай чоң ошо пояска чейин алып кетиш да. Менеджер дагы кыйын болуш керек. Менеджер апарып эле сени көрүнгөнгө баягы айтат го, столбан апарып сүздүрө бербеш керек да. Сени туура алып кетиш керек, туура жол менен. Гонорарың дагы туура сүйлөш керек. Көп таланттуу мушкерлер бар, менеджери слабый болсо, менеджерди да туура тандаш керек экен да. Туура тандаш керек. Менеджер менен дагы ачык сүйлөшүп, мисалы ошол жерге дагы ошо спортсмен өзүнүн ордун коюш керек да. Менеджерге дагы сен мага мындай условия кылып беришиң керек деп айтыш керек. Айтпасаң ал сенин ичиңдеги нерсеңди билбейт да. Бардык нерсени биз кылып аткандан биздин баягы айтып атканда вес кууп кыйналасың, сенин ден соолугуң кетип атат. Сен өзүң күйбөсөң, башка бирөө сага күйбөйт да. Айтып коюшу мүмкүн, бирок күйбөйт. Ошон үчүн мен ойлойм, ошо азыр айтат элем, азыркы өсүп келаткан инилерибизге ошо өзүңөр бардыгын под контроль, өзүңөр контролго алып айтып деш керек менеджергечи. Сен мага мындай условия кылып бер, сен мындай суммадагы мага акчаны контрактка түзүп беришиң керек депчи. Ошо бул спортто мен көбүнөн уктум да, эң кыйын эле ушу весогонка депчи, вес куу деп. Сен кандай өтөт ушул процесс? Вес куу негизи аябай оор. Аябай чыдамкайлыкты талап кылат. Бул жерде өзүнчө бир характер да. Баягы вес кылыш 50% победа деп айтат да. Бул да өзүнчө бир победа да. Сен если таразага ровно салмак кыла албасаң, бой болбой калышы мүмкүн. Же ошо акчаңын көп суммасын алып коюшу мүмкүн. Өзүнүн ошондой нерселер бар. Ошол вести дагы кууш аябай кыйын. Мен 70ке кууганда 18-17 килограмм вес кууп жүрдүм. Канча күндө? UFC'де 2 ай деген 2 ай убакыт берилет. 2 ай мурун даярдыкты баштап. 2 айда 18 килограмм. Эми биздики баягы профессионалдуу да. Профессионалный деңгээлде куулат да. Баягы максат салмак түшүрүш эмес, максат туура салмак түшүрүп, восстановление болуп, рингдин ичине киргенде кыйналбай туура урушуш да. Жөн эле вес түшүрүп коюш бул оңой эле да. Бирок туура вес кылып, кайра вестен өткөндөн кийин 30 саат берилет убакыт. 30 саатта сен туура калыбыңа келип, восстановление болуп. Шуну кантип восстановление кыласың 30 сааттын ичинде? Бизде ошо диетологдор бар. Профессионалный диетологдор менен иштешебиз. Анан 2 ай мурун баштайбыз, акырын диета менен түшүрөбүз, диета менен түшүрөбүз. Андан кийин ошо азыраак убакыт калганда, бир 10 күн убакыт калганда сууга өтөбүз. Көбүрөөк суу ичебиз. Мисалы, весиң 10 килограмм ашыкча болсо, биринчи күнү ошо 8 литрден баштап күнүгө 1 литрден түшүрүп 7 күн суу ичебиз толук.
7 күн суу, андан кийин ошо 2-3 күн убакыт калганда өзүнүн жолдору бар. Весогонка бар, өзүнүн бир майздары бар, вес кетире турган, ошолор менен баягы этап менен коебуз да. Көбүрөөк баягы кыйналбай туура түшүргөнгө аракет кылабыз да. Если сен ошол нерсени туура түшүрүштү билбесең, вести түшүрүшүң мүмкүн, бирок эртеси күнү бойго чыгып урушуң аябай кыйын болот, боюң дагы отказ болуп калышы мүмкүн да. Сен туура восстановление болбосоң, бойго деле чыгарбайт. Организация. Ошол Бакудагы Тофик менен болгон бойдобу весиң болбой калып кандай болду эле, ошону айтпасаң? Албетте ошол UFC'деги 4-чү боюм эле. 4-чү боюмда ошо Орозого Кыргызстанга келип, анан бой берилип калып, Америкага учпай эле ошо Кыргызстанда даярдыкты баштадык өзүбүздүн Бишкек шаарыбызда. Орозодон кийин командабыз менен баштап ошол жерде да кичине ошо опытыбыз жетпей калган билинди да. Себеби деген ага чейин мен Америкада жүргөндө вес кылгам да. Диетологум бар эле. Бишкек шаарында өзүнүн жерде баягы туура диетолог жок болгон үчүн, туура тамак жок болгон үчүн правильный питание. Ошол нерсе мени аябай кыйнап койду да. Ошо вес кыла албай калганыбыздын себеби дагы ошол. Эми калория менен бизде калорияны билип тамак жасап берген диетолог жок да Бишкектечи. Америкада сен граммга чейин эсептеп тамак кылып беришет да. Бул да болсо ошо спорттун да өнүккөнү да. Бизде дагы мына жылдан жылга буюрса өнүгүп келатат. Мындан да 3-4 жыл, 5 жылдан кийин буюрса бизде деле ошондой чоң деңгээлде өнүгүп калабыз иншалла. Бак ошондо Дана Вайт бир комментарий айткан дейсиз го. Сен жөнүндө сурашканда Мыктыбек UFC'де өзүнүн дивизиондо чемпион болобу десе, ал биринчи весин кылып алсын деген ушундай комментарий болгонбу? Ооба. Ошону дагы Дана Вайт сетканын түгүндө отурган. Мен бойду эми Тофик действительно баары эле билет. Спортто жүргөндөр күчтүү мушкер болчу. Ошо Бакуда Азербайжандагы эң популярный, эң күчтүү мушкер болчу. Өзүнүн жеринде. Анан ошол жерде дагы биз вес күнү түнкү саат 1-де менин весим 72-900 болуп калган болчу. 1,5 килограммдан ашыкча эле вес калган болчу да. Анан биз куйбуз деп ага командабыз менен турсак, менин диетологубуз бар, UFC'нин диетологу келди дагы, врачы келип, мен состояниямды көрүп, сен ушу подготовкада кыйналып калсаң, туура эмес вес кууп, кыйналып калсаң, азыр сен бирок вес кылышың мүмкүн, азыр ровно вес кылышың мүмкүн, бирок бойго чыкпай калышың мүмкүн. Сенин бул жерде беттешиң керек, себеби дегенде сен Азербайжандын эң күчтүү звездасы менен урушуп атасың деп. Анан Тофиктин менеджерине барып, менеджерлер өздөрү сүйлөшүп, чечишиптир, бул жерде бизге бой керек. Мыктыбек азыр аягына чейин вес кууса, бул кыйналып, бойго чыкпай калышы мүмкүн деп. Алар дагы Тофик деле весте кыйналып аткандан кийин ачык айтыш керек. Алар дагы сразу макул болуп, менин весим 72-800 болсо, мен айткам 73-кө сүйлөшкүлө. Мен мындан ары кыйналып кубай эле коеюн десем, алар жок. Биз 75 килограммга ынайбыз деп. Менимче алардын веси деле көп экен эле да ошол маалда. Себеби дегенде 73-кө ынаган жок да, мен мына ачык айта алам, мына тренерлерим деле команданын баары билет. Эми алардын алдында жашырыштын кереги жок. 72-900 болгон болчу весимчи. Мен 73-кө ынагамын, анан алар 75 кылып кийин айтыптыр, булар бой бүткөндөн кийин. Мыктыбек ушундай деп айтты 75-ке деп. А так биз 73 кылып вес кылып, мен аягына чейин кууганга баягы чыдайт болчумун да, бирок эми тиги менеджерлер, UFC'нин врачтары келип текшерип, алар ошондой чечимге келишти да. Бирок өтө жеңил болуп турабы? Жеңил эле жеңип алсын. Ооба, эми аябай даярданып ошо жеңил жеңдик, бирок ошол биринчи раундда эле Кимура менен утуп, Дана Вайт сетканын түгүндө отурганда мен айткам, "Эй Дана, I am future champion. Мен бир күнү сөз чемпион болом" десем, ошо Дана Вайт айткан сеткада дагы. Мыктыбек, сен чемпион болушуң мүмкүн, бирок кийинкисинде сен весиңди толук кыл деп ошол жерде эле айткан. Мен ошол жерде макул. Сиз мага убакыт бериңиз. Мен буюрса вести ровно кылам деп. Кийин командабыз менен сүйлөшүп, андан кийин ошо 77 килограммга токтолуп, 77 килограммга вес кууш мага жеңилдирээк да. Андан кийинки эки беттешибиз катарынан ошо 77 килограммда. Негизи ошо сен карьераңда эң кыйын бой кайсы болду эле эстейсиң? Менин карьерамда биринчи эң кыйын боюм Кыргызстанда, ошо өзүнүн Кара Суу районунда өзбек мушкери менен урушканмын, Мырза Давлетов Ахледин. Ахледин. Мен көрдүм, мен ниче болгон экен, Ниче болгон.
Ал беттеш мен 3-чү профессионалдык беттешимде ошол бул Өзбекстандын ошол учурдагы эң баары эле билет күчтүү мушкери болчу. Ошол жылы чемпионат Азияны уткан, чемпионат мирден призер болуп келген. Анан мага караганда жашы дагы 7-8 жаш уулуу. Анан мен жаңы эле профессионалдык беттешке өтүп, 2 беттеш утуп, 3-чү беттешимде эле ошо Кара Сууда ВЕФ турнирин өткөрүшүп, анан мыкты эке пояс коюп берели деп за пояс курушканбыз да 5 раунд. Ошол беттеш аябай оор болгон, себеби дегенде мага караганда соперник каршылашым мага караганда бир топ эле опытный болчу да. Бирок бизде характер бар. Бизде баягы коркпойбуз, до конца аягына чейин чыдап. Ошол жерде дагы биз негизи судьялар айткан мыкты сен уттуң. Бирок бул беттешти биз ВЕФ глобалдан көрөбүз. ВЕФ глобал деген баягы ВЕФтин эң чоң турнири да. Биз силерди ошо глобалдан көргүзгү келе, себеби дегенде мындай беттеш глобалда болуш керек деп. Азыр ничья бербесек, победаны сага берсек, Ахлидин кийинки ВЕФ глобалга келбей коет деди. Анан мен макул болдум, ВЕФ глобалга пояска коюп бергиле. Мен макулмун десем, алар ничья беришип, бирок ошол жерде поясту мага подарка кылышкан. Өзүңүн элиңде, өзүңүн жериңде пояс бизде болуп, кийин ВЕФ глобалга макул болуп, андан бир 3-4 ай өтпөй эле Ош шаарында ВЕФ глобал өткөн стадиондо. Ошондо Ахлидинге матчмейкерлер, ВЕФтин матчмейкерлери айтканда, бул макул болбой калат да. Биз акча да бергиле эткенбиз. Акча да бергенде ал жок, мен Мыктыбек менен уруша албайм. Биз Мыктыбек менен агайын болуп эле калайлы. Биздин урушканыбызда эч бир мындай пайда жок экен, лучше Мыктыбек өсө турган бала экен деп ал дагы ошентип айтып Там берген экен да. Ошодон кийин экөөбүз жакшы сүйлөшөбүз ар дайым. Бойго чейин да, бойдон кийин да ар дайым жазып турат. Мен себеби ал мушкерди сыйлайм да, себеби мага аябай бул опыт берген. Ошол беттештен кийин мен аябай өскөм. Тренерлерим да айтат, сен бул беттеш сага аябай көп пайда алып келди депчи. Ошо бойдон алдын, бойдон кийин деп атасың го. Ошо бойдон алдын эмне кыласың, бойдон кийин эмне кыласың? Ошол жөнүндө айтып берсең. Не кыласың дегенде, Мисалы, кээ бирлер намаз окуйт экен, тахаджуд окуйт экен, анан дуа кылат экен. Анан бойдон кийин түптүз энесине, атасына звонить эткен дегендей. бойдон алдын ошо сиз айткандай 5 убакыт намаз, тахаджуд намаздарыбызга бекем болобуз. Өз убагында окуп, көбүрөөк дуада болобуз, Алладан суранып. Бар нерсени берүүчү Алла го. Анан ошо беттешке бир 2-3 күн калганда эле мен телефонумду өчүрүп коем. Акыркы жолу ошо ата-энеме чалам дагы. Бойду утуп туруп биринчи сиздерге чалам деп ар дайым ушинтип телефонумду өчүрөм. Себеби дегенде көпчүлүгү чала берип, жаза берип, баягы психологически сага залакасын тийгизип коюшу мүмкүн да. 3 күн калганда өчүрөм. Беттешти утуп туруп эле биринчи ошо ата-энеме чалам, ар дайым ушу канча беттеш урушсам бардыгында ошо. Себеби дегенде бул ийгиликтин артында ошо ата-эненин дуасы менен, ата-энебиздин баягы адал тамагы менен бакканы менен биз ушундай ийгиликке жеттик. Ошон үчүн биринчи очто ата-эне бул өзүңүз билесиз аябай кымбат нерсе. Андан өткөн эч бир байлык жок деп эсептейм. Биринчи очто ата-энеме, андан кийин ушу бир тууган агаларга, досторго, тренерлерге Телефон чаласың. чалам. Андан кийин беттешти уткандан кийин дагы сөзсүз шүгүр намаздарын окуйбуз, себеби дегенде Аллага шүгүр келтирип доо кылып. Ребецкий менен реванш күтөбүзбү? Болобу? Ребецкий менен менин азыркы учурдагы максатым ошо UFC'нин курун алып келиш. Если мен азыр Ребецкий мега вызов таштап, мен ошо менен урушам деп, мен ошол багытка кетсем, анда мен туура эмес кетип калам деп ойлойм. Себеби дегенде биздин максатыбыз курду алып келиш да. Если Ребецкий топко кирип, за пояска барганда кезигип калсак, биз даярбыз. Азыр деле мисалы топко келип калса, биз даярбыз. Буюрса бунусунда жакшы план менен чыгып победа кылып койгонго азыр деле даярмын. Если UFC'ге ушу беттеш кызык болуп уюштурган болсо, Кудай кааласа биз кайсыл күнү болсо да даярбыз. Бирок биздин максатыбыз азыр тек гана ошо пояс. Акыркы беттешиң баягы Крис Кёртс менен болду эле. Ошол жөнүндө айтып берсең. Онда рекорд коюпсуң, тейкдаун боюнча. Тейкдаун боюнча ошо бой бүткөндөн кийин айтышты. Сен өзүң весиңде рекорд койдуң деп, 77 килограммда. Мага чейин бардык весовой категория боюнча биринчи Хабиб рекорд койгон 21 тейкдаун бу, менимче 21, Мераб 20, биздики 19 болуптур.
15 мүнөттүн ичинде 19 тейкдаун. Если биз мен ал 3-чү раундда ал нерсени билгенде мен 5-6 тейкдаун кылып салмакмын да. Биз 3-чү раундду контрол кылып эле мына 2 раунд толуп оттук, 3-чү раунд мага шанс бербей иштеп коюш болду да. Сеткага кармап. Если ал нерсени билгенде мен да бош тейкдаун кылмакмын. Бирок дегенде Хабиб деле билген эмес. Хабиб деле тейкдаунду билген, ал деле көп тейкдаун кылса керек деген мани да. Негизи ошо Хабибтер менен отношениялар кандай? Барбы мамиле? Алар менен салам алейкум, алейкум ассалам эле. Баары билесиз го, кыргызга кыргыз эле күйөт да. Башка өткөн мушкерлери мындай жакшы сөздөрүн жазып коюшу мүмкүн эми. Бирок кыргызга кыргыз эле күйөт да. Жакшы, Сиз билесиз. түшүндүм. Анан ошол Америкадагы мен суроо берем деп унутуп кеткен жерим бар экен. Эң кыйын мезгилдер болду да сенде. Ушунда кыйналдың, ачка калдың. Ошол мезгилде баарын таштап бир башка жумушка же трак айдап кетсем, же кетип калсам Кыргызстанга деген ойлор болдубу? Ооба, туура айтасыз. Аябай кыйын күндөр болду, бирок ал нерселерди баягы өзүм эле билем да. Кыйналган учурда дагы ошо чөнтөктө ачка $1 калган күндөр ham болгон да. $1 эч нерсе келбейт. Ошондой кыйналган күндөрдө дагы эч бир мындай. Ошондо деле баягы Алладан наразы болгон жокмун. Аллага шүгүр, ушунча океандын бир жагын алып келип көрсөтүп койгону деп. Менин максатым ошо бир гана UFC'ге калпакты кийип чыгып ошол жерге чыгыш болду да. Ошол нерсе мага аябай мотивация болду. Кыйналган күндө дагы башка багытка кетпедим да. Себеби Америкага биринчи барганда мен ошо Америкада Чикагого учуп барып, ошол жерде кыргыз агаларыбыз тосуп алган. Ошо Султанов Асан, андан Билим, Тынчтык, Нурсултан деген агаларын тосуп алып, ошо тосуп алгандан кийин эле бир жумадан айткан, Мыктыбек, сен неге келдиң депчи. Мен ушу UFC'ге чыгайын деп ушундай максат менен келдим. Мен бир эле максатым ушу кайсы кыргыз болсо дагы UFC'ге чыкса экен калпакты кийип. Десем анан алар дагы ойлонуп, алар деле спортсмен экен эле. Мурда спортчу болуп, анан барып уже трак айдап жумуш кылышат экен. Алар дагы айтты, Мыктыбек, если сен чын жүрөктөн максат кылып, талыкпай эмгек кылсаң, биз колдон келишинче жардам берели деди. Алар дагы өздөрүн туура багыт көрсөттү. Если сен жок UFC'ге чыкпайм, мен иштеп ата-энеме багышым керек, өзүмө условия кылышым керек десең, биз сага жардам беребиз. Трак компанияга кирип, калсаң трак айдап, жок анан мен UFC'ге чыгам, тренировка кылам десең, биз колдон келишинче колдоп поддержкабызды беребиз деди. Анан мен өзүм ойлонуп отуруп, анан Чикагодо бир беттеш өткөрдүм. Андан кийин мен ошо Калифорнияга учуп кеткенмин. Калифорнияга учуп барып, ошол жакта ошо максатка карай аракеттер башталды. Мыктыбек, сен атка кызыгат экенсиң, көк бөргө кызыгат экенсиң, аламан улага кызыгат экенсиң, көрүп калып атабыз да. Ошо кандай, бул хобби жагындай? Туура айтасыз. Бул нерсе мен айылда төрөлүп, айылда чоңойгон үчүн кичинекейимден эле үй жаныбарынан эң ушу атка жакынмын. Мен төрөлүп, мен эс тарткандан бери эле ушу биздин үйдө деле Аллага шүгүр ат үзүлбөйт. Атам дагы атты жакшы көрөт. Ошонун бирге эле ошо хобби десем дагы жаңылышпайм. Себеби дегенде кичинекей мен ат минеп ошо мен айылда ошо шаарга келгенче 11-классты бүткөнчө улак чаап жүрдүм, айылда аламан улак. Бул нерсе аябай жагат болчу мага. Мен ошо эртең улак болот деген күнү түн уктубай, түнү менен ат карайт болчумун. Атты аябай жакшы көрөт болчумун. Улактан келгенден кийин дагы атты таштап атпай карап, толук карап, анан эс алат болчумун. Ошону менен бирге эле негизи бул ар бир кыргыз жигитинин үйүндө ат болуш керек. Ат, билесиз, ат бир гана жакшылыкты алып келет, ийгиликти алып келет. Ат аябай жакшы нерсе. Азыр барбы ат сенде? Ооба, азыркы учурда дагы мен өзүмдүн атым бар. Хантору деген. Машалла. Хантору деген. Жакшы. Ар бир уткан боюман ошол атка ар дайым баягы билесиз өзүңүздүн керектүү нерселерин алып берем, жем-чөбүн. Бирок ошону толук айтып коюш керек. Мен дагы угуп калам. Аттын ушул жеген нерсесин санабаш керек. Если муну бакканда дагы ушул
элге пайдасы тийсин, бир элибизде бир нерсе болуп калса, мисалы жаман нерсе болуп калса, мисалы өзүңүз билесиз да, баягы согуш болуп калса да илгеркилер ошону ушулат ушу согушка ошол жака кызмат кылсын эл үчүн деп ошондой баккан экен да. Менин угушум боюнча. Ошону мен деле азыр ошондой ниетте багам атты. Ушу пайдасы тийсе экен деп, бирок ошо жеген нерсесин такыр санабаш керек деп айтат аттыкан. Туура. Ал садака катары. Садака катары сен ошол баягы кылып аткан нерселериң садака болуп кетет деп. Ошентип угам. Исрап эмес, садака болуп эсептелет. Садака болуп атка кылган расход. Ошон үчүн ар дайым мен кандайдыр бир ийгиликтер соорунга таштаган күндөр болдубу? Ооба, мен аябай эле көп. 11-класс бүткөндө дагы мына үйсүгө чыккандан кийин деле сорундарга таштап Болгон экенсиң. видеолор бар. Жакшы. Ар бир кыргыз жигити билесиз го, ат үстүндө атты токушту билиш керек, атты чабышту билиш керек. Шандагайлыкты үйрөтөт, эр жүрөктү үйрөтөт. Туура айтасыз. Духту. Өз негизи ушул көк бөрү пайда берсе керек, а, дух жагынан. Туура айтасыз, баягы коркок эмес, мындай батыр болгонго бунун дагы пайдасы бар да. Себеби деген чет өлкөдөгү, мисалы Америкадагы тренерлерге, мен мушкерлерге көрсөтсөм да, улакты көрсөтсөм, алар аябай коркот. Бул жаман кооптуу экен го, бизнес спорттон караганда бул бир топ эле кооптуу экен деп жанагы. UFC'ге караганда, ММА'ге караганда бир топ травма опасный. Кооптуу деп айтат мага дагы. Мен айтам, жок, мен кичинекей, мен ат минип чоңойгом, мен үчүн бул кооптуу эмес. Себеби мисалы бардык спорттун түрү кооптуу да, бирок ошол нерсени мисалы билген адамга, баягы профессиональный ойногон адамга жеңил болот. Себеби дегенде атты деле улакта туура башкарыш керек да. Сен туура башкарышты билбесең, травма болосуң. Улак келе айтканда билесиз өзүңүз, атты туура башкарыш керек, туура жака салыш керек. Баягы карама каршы салбаш керек. Карама каршы салсаң чалканган жыгытат. Ошого эми кичинекей мен ат башкарган үчүн мен ат башкарышты толук эле түшүнөм. Кантип салыш керек, кантип башкарыш керек, кантип багыш керек. Ал нерсени толук түшүнөм. Өтө сонун. Анан ошол травма жөнүндө сүйлөп калбадыкпы? Бул карьерада ошо ММА'де жүргөндө мындай бир травма болду беле? Травмалар негизи спортто болгон, бирок Кудай сактасын, бир мындай менден чоң жаракат болгон жок. Болгон жок. Баягы кичинекей травмалар болгон, бирок аз күндө эле айыгып, бирок Аллага шүгүр эч бир мындай чоң травма болгон эмес, мындан ары да болбосун. Эми ушул акыркы беттешиңде болсо керек эле, беттештен кийин эле түп-түз Америкадан немеге Саудияга учуп келдиң, умрага. Ооба. Эмне үчүн? Мен ага чейин деле ушу UFC'де экинчи беттешимде ушу Бразилияда урушуп, анда да Бразилиядан кийин Америкага учуп, Америкадан сразу умрага учуп келгем. Мен ниет кылам ар бир беттештен кийин ушу Алланын үйүнө барып, ошо Кабанын алдына барып, ошол жерде жүргөндү ниет кылам да. Себеби беттештен кийин бир аз эс алабыз, бир жума. Ошондо ошол жака барып, ошол жакта эс алганды каалайм. Себеби элиңе келсең баардыгы сени сыйга чакырып, эми ал нерсе деле бир жагынан туура, бирок бир жагынан баягы биз режимде жүргөнгө ашказанды кыйнап алабыз да, келип ортамак жеп. Ошого ошол жака ар дайым ниет кылам. Анан ошо акыркы беттештен кийин дагы ошо орозодо бой коюлуп калганда мен ошо орозого чейин ниет кылгам. Бардыгы ниетке жараша дейт го. Мен бул нерселерди баягы башыман өткөн үчүн мен азыр толук Аллага ишенип айтып кете алам да. Себеби дегенде мен орозодо ошо орозо башталганда айттым. Бой берип койгондо буюрсам контрактыбыз бар, биздин жумушубуз ушу болгон үчүн деп бойду кабыл алдык дагы. Даярдыкты баштадым Америкада. Орозого карабай кечинде ооз ачып алып машоо кылып аттык. Мен ошондо бир ниет кылдым эле, буюрса ушул беттешти уртсам, ушу бойдон кийин эртеси күнү ушу умрага учуп кетем деп. Беттешти уттук, беттештин эртеси күнү эле ушу Америкада кадүртүм болуп калды. Кадүртүмдү Америкада тосуп, таң атканда эле уже умрага жолго чыктым. Себеби ниет кылып койдум да. Бар нерсе ниетке жараша экен да. Өзү көбүнчө ошол немелер ушундай стресстен кийин, ушундай оор беттешүүдөн кийин барып алып туруп океандын боюнда, пляжда жата салышат да. Сен түптөн түз умрага бардың. Кандай болду умра? Мага ошол нерсе жагат. Ошо бойдон кийин эртеси күнү учуп бардык. Турцияга учуп келдим, Америкадан Турцияга учуп келип 14 саат. Турциядан Мединага
чоң самолетко кирсем бир 10 чакты эле адам жүрөт, ичинде 10 эле адамчы. Мен ойлодум ошолчу да бир аз абал кооптуу болуп атты эле. Атенем да кайтты, эмнеге кетип атасың деп. Атенеге айтпай коюн десем угуп калыптыр негизичи. Анан кыжалат болбоңуздар эми. Аллага ишенип, Аллага таянып барабыз го. Анан ошо Турциядан учакында бир чоң самолеттун ичинде 10 адам учуп бардык да Мединага барсак, ал жерде адам мешитке батпайт, пайгамбарыбыздын мешитине барып. Аэропорттон түшкөндө эле бизди ошо Жазира компаниясы тосуп алды. Биздин жигиттер. Ооба. Мен билген эмесмин, ага чейин ошо Жазира компаниясынын башында сиз турат экенсиз. Алла разы болсун. Балдарга дайындап койгон экенсиз, тосуп алып, отельге чейин жайгаштырып, аябай жакшы кызмат кылды. Ошо сиздерди ошондон кийин билип калдым, аябай сиздер баардык элге кызмат кыласыздар, буюрса Алла разы болсун, ишиңиздерге ийгилик. Ошо биринчи Мединага учуп келдик. Мединада 2 күн туруп, эртеси күнү эле ошо Америкада жүргөндө да айттым, ошо Орозонун акыркы бир 3-4 күнүнө жетишип калсам экен, ошо Кабан алдына ооз ачып деп ниет кылдым эле. Акыркы 3 күн ошо 2 күн экен. 2 күн Кабан алдына акыркы күндөрдө ооз ачып ошол жерде болдук. Аллага шүгүр. Ошо баардык нерсе ниетке жараша экен, ошон үчүн айтат элем. Ниетти жакшы кылып, Аллага тоокел кылып, себебин кыла бериш керек. Алла Тааланын казынасы кеңир экен да. Алла Таала сен ойлогондон да жакшы кылып берип коет экен. Эми акыркы суроолор калды. Сени көп кыйнап койду окшойт. Жок. Сен эми ушул UFC'ге жеткенге чейин, ушул карьераңда азыркы күнгө чейин да аябай оор болду да эми чында. Ушул жолду басып өттүң. Эгер ошо 16 жаштагы мурдагы Мыктыбекке кайрылсак, сен 16 жашта болуп калсаң да, мисалы, кайтып ушул жолду баса белең? Ооба, басат элем, себеби дегенде адам канчалык изденип, канчалык оор күндөрдү башынан өткөрсө, чыңалат да. Мына эркек бала баягы кыргызда жакшы сөз бар эмеспи? Эркекти токчулук бузат, кызды жокчулук бузат дегенчи. Ошон үчүн эркек бар болсо, ал ток болуп, туура эмес жолдорго кетип калышы мүмкүн да. Наоборот, эркек бала ач болуп, бир нерсеге баягы муктаж болуш керек да. Ошондо уже көп кыйынчылык жолду басып өтүп, ушундай чоң ийгиликтерди жаратат. Мен дагы эле кылмакмын, себеби дегенде азыр деле мындан да оор күндөрдү, мисалы, оор күндөргө деле Кудай кааласа даярбыз эми. Аллах Таалам ар кандай сыноо бериши мүмкүн, бирок ар дайым ошого аракет кылабыз даяр болгонго. Негизи оор күндөрдү баштан өткөргөн жигитти наоборот чыңап, баягы чыдамдуулукка тарбиялайт деп айтып кете алам. Жакшы. Эми ошол жанагы кыйналып жеттиң, көп кыйынчылыктарды көрдүң, ачка калдың дегендей. Анан биринчи утканыңда жана гонорар алдың да. Ошо гонорар канча эле, анан эмне кылып сарптадың ал акчаны? Мен ошо UFC'ден биринчи гонорар алып келгенде ошо өзүмө үй алдым, ошондон биринчи очут. Себеби дегенде мен Нуржигит Кадырбековдун баягы бир-эки немелерин көрүп калдым эле, интервьюларын. Сен үй алам деп эсли жакшы ниет менен аракет кылсаң, асманда учуп бараткан куштагы бир канатын ийип өтөт депчи. Ошондо мен биринчи баягы үйдү алганда дагы жакшы ниет кылыш керек экен да. Ушул үй мага, ата-энеме, бир туугандарыма, элибизге мындай ак жолтой, пайдасы тийген үй болсун депчи. Баягы өзүм жашайын деп ниет кылбай, ошо жакшы ниет кылсаң, буюрса ошол нерсе сөзсүз болот экен. Биринчи келип ошо шаарда үйүбүз жок болгонго байланыштуу мен ошо ата-энем, бир туугандарым, тууган урук келсе ошо жатып шаарда иштери менен келсе кыйналбасын деп биринчи очут оштон үй алгам. Өтө сау. Машалла. Азаматсың. Анда ушун менен жыйынтайлы. Эгер Мыктыбек элге, журтка же ушу өсүп келаткан мушкерлерге кайрылууң болсо, камераны карап кайрылып койсоң болот. Ассаламу алейкум мекендештер. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. Ар дайым колдоп келесиздер. Мен жеңишимдин артында жалпы кыргыз эли турат. Себеби дегенде, мисалы бир адам ийгиликке жетиш үчүн артында турган эл, ушул адам, ушул спортсмен, ушул мушкер учсун деп чын жүрөктөн дуа кылса, ошондой ийгилик болот экен да. Ошон үчүн мен толук айтып кете алам сиздерге. Ошо сиздер дуа кылып, сиздер колдоп турган үчүн биз ушундай ийгиликтерге жетип атабыз. Мындан нары дагы
чарчабай ар дайым комментарийлерди жазып колдоп туруңуздар. Сиздердин колдооңуздар бизге тек гана мотивация болот. Буюрса күч биримдикте кыргыздын желегин ушу чоң ареналарга желбирете берели. Андан кийин ушу өтүп келе жаткан жаш инилерибизге айтат элем. Мен ар дайым айтып келем. Ушу алдыга арканы узун таштап, алдыга чоң максаттарды коюп, аракет кылгыла. Аллага тоокел кылып. Анан силер мыкты мушкер болом десеңер ошо жана айтып кеткендей эле бул спорттон дагы тартип менен билимге көбүрөөк басым жасагыла. Ушу жалпы ата-энелерге деле айтып кетет элем. Сиздер балдардындай мыкты болушун кааласаңыздар, бир гана спорт эмес, бардык сферага бул тартип менен билим сөзсүз керек. Балага кайсыл бир профессияга барбасын, ушул нерсе сөзсүз керек. Ошон үчүн ушу балдарды көбүрөөк тартипке, көбүрөөк билимге чакырышыбыз керек. Ошону менен бирге эле ошо сиздерге чоң рахмат. Береке подкаст. Жалпы Береке подкасттын жамаатына жана агабыз сизге рахмат. Сизди көрүп атабыз. Ар дайым элге кызмат кылып келесиз иншаллах. Сиздин дагы ушу уулдарыңыз ушу кыргыздын керегине жараган, ата-энесин сыйлаган, ушу ар дайым кыргыз деп күйүп чыган уулдардан болсун. Буюрса күч биримдикте алга Кыргызстан. Алла разы болсун. Ыраазычылык билдиребиз. Мыктыбек Оролбай бизге келип ушул маек куруп берген, сонун маек куруп берген үчүн ыраазычылык. Урматтуу көрөрмандар, ушуну менен аягына чыгабыз. Бүгүнкү чыгарылышты жаккан болсо кызыл жүрөкчөнү басканды унутпаңыздар. Ошондой эле Мыктыбек айткандай комментарийларды күтөбүз жакшынакай. Албетте катталганды жана бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.